Анан Россияда жүрдүм. Россияда жүрүп ден соолугумду 60 килога жетпеген вес менен барып 120 кило болуп кайтканмын. Почкам аз жерден иштен чыгып кала жаздап 3 айлап урологияда жатканмын. Анан эми баардыгылардын аркасынан без операция кистем кетти, без операция өтөгө ташым кеткен. Анан ошонун артынан 18 жылдан бери ошол тармактык маркетингде иштеп калдым да, сүйүп калдым. Бул канча жыл болду Кыргызстанга? Кыргызстанга келгенде 3 жылдан өтүп атат. Японский эмелер, японский продукция. Бул боюнча негизи бул кыз биздин спонсорубуз болот. Биз бул кыздан көп нерсени үйрөнөбүз да. Анан компаниянын президенти бул жигит Арман Тосконбаев деп 31 жашта. Бул компанияны ачканга чейин эле казак жигит. Бул компанияны ачканга чейин эле мунун долларовый миллионер да. Анан бул компаниянын историясы болот да, мен кантип келип калдым, эмнеге бул казак бала Япон продукциясын алып келип калды деген закончениемде суроо пайда болот да. Но саат чыгарган өзүнүн компаниясы бар бул жигиттинчи. Анан ушунун запчастарын Япониядан, Швейцариядан ташычу экен эле. Дагы бир жолку барган визитинде ооруп калат. Ооруп калып, анан аптека жок экен да Япониядачы. Анан сироп беришет. Ал сиропду ичип айыгып калгандан кийин ата-энесине алып келип берет. Алар жакшы результат алгандан кийин идея пайда болот. Эмне үчүн муну биз жака алып келсек болбойт депчи. 3 жылдын ичинде 12 мамлекетте уже официалдуу түрдө ошол иштеп атат. Нол мамлекеттерде. Анан мынакей халал деген сертификат бар, ЖМП, ХАС, бүт дүйнөлүк стандартка жооп берген документтердин баары бар. Бул жерде эмне үчүн 3 жылдын ичинде ошончо мамлекетке өсүп кетти? Продукция жакшы болгон үчүн. Адам психологиясы ушундай го, эгерде жакшы тыйыныңды, жакшы товар алгың келет да. Маркетинг планың супер болгону менен товарың жакшы болбосо уят болгоң келбейт да. Азыр мен бул жерге келгениме 9 ай болду. 9 айдын ичинде 200дөн ашуун адам келди командама. Келгеним бардыгы Кудайга шүгүр, рахмат. Кетип калдыңарбы? Неге? Азыр мен бошодум азыр. Кетпей тургула. Кетпей тур азыр. Ошол 10 продукция бар. Азыр 11-чи сквален деген жаңы продукциябыз келди. Ошо продукциялар жөнүндө кыска айтып берип коеюн. Мына Витамарин А жана Витамарин Б компаниябыздын VIP продукциясы. Витамарин А деңиз женьшенинен жасалган, болбосо деңиз кирписинен жасалган. Эки продукция биригип 300 орун алдын алат жана дарылайт. Муну ичип көргөн адам ошол 300 ору дегенге ынанат. Себеби мен өзүм дагы ичип көрдүм. Ковидтен кийин оң колум үйдө көтөрүлбөй калган болчу. Азыр үйдө көтөрүп результатын канат эле мына дейм да. Түшүнбөгөндөр ал эмне дейм. Колум көтөрүлүп калды дейм. Колум артыма жетип калды. Бул мен үчүн абдан чоң результат. Бул Застера ичеги карып бөйрөктү тазалайт, болбосо зрениени оңдойт. Эки продукцияны комплексно ичилет. Жанагы тамеки тарткысы келген, арак ичкиси келгендер мындай табити тартпай калат ужечи. Бүт организм тазалангандан кийин өзүнөн өзү эле аны көргүсү келбей калат. Йодум келт болбосо щитовидный железада жанагы йод жетпей калганда проблеманын баары башталып атпайбы? Бул ошол проблеманы чечүү менен бирге бойдо бар келинден баштап жүзгө кирген кемпирчалга чейин ичиле турган продукция. Акыл, интеллектин жогорулатат, памятти жакшыртат. Бул аялдардагы женский проблема үчүн АБ менен йодум келп ичип жана кистомиомалар жок болуп кетип атышат. Андан кийин кардиомарин жүрөк кан тамыр ооруларына, азыр жүрөк кан тамыр оорусу аябай жашарып кетти го. Бул оору ооздон башталып ооздон айыгат дейт да. Бабушкасы көрсө биз эмне үчүн жүрөгүбүз ооруп калып атат? Туура эмес тамактанат экенбиз да. Жана таттууну жакшы көрөбүз, пирог жейбиз, торт жейбиз, самсы жейбиз. Жана печеньелерди свежий болуп турушун үчүн пальманын майы кошулат экен да. Пальманын майы 40 градуста гана эрийт экен. Бизге 36,5 эле болуп атпайбы? Демек биздин кан тамырыбыз кирдеп атат деген сөз. Мунун составында натокиназа деген азык болгондук үчүн 18 сааттын ичинде тромбду эритип берип атат. Ошонун айынан без операция жана жүрөккө стенд коюш керек, аппарат коюш керек дегендер без операция айыгып атат. Азыр бияка келип кеткен кыздын апасына $3,000 $6,000 чейин акча сурашкан экен. Ошол аппарат коюш керек деп. Бирок катуу чүчкүрбөш керек экен, жыгылып кетпеш керек экен.
сайылып калышы мүмкүн деп айткан экен да. Анан операциянын алдынан тиги акчабыз чогултуп келели деп кеткенде жеңелери апарып берет бир $500-600 продукцияны. Анан ичип алып кайра бир айдын ичинде кайра текшерүүгө барганда уже операциянын кереги жок болуп калат да. Өткөндө апасы бизге МИДте сүйлөп берди. 2 айдын ичинде 105 килодан 77ге түштүм дейт. Ошо продукцияны ичкенден кийин. Андан кийин спирулина, мунун составында Менделеевдин мезгилдик системасында бүт элементтер болуп атат. Калий, кальций, магний, селен, сыт, тор, хром. Бир эле селен жетпеген үчүн даже күл албай калат экенбиз да. Гормон шасси иштебей калат экен да. Бир эле кальций жетпеген үчүн 147 түрлүү оору пайда болот экен. Бир эле сың жетпеген үчүн 200 түрлүү оору пайда болот экен. Мунун составында бүт адамдын организмине керектүү азыктын баары болгондуктан семейный эле суперфуд алып иче бериш керек да. 2000ден ашуун таблетка бар ичинде бала чакага. Бул борбордук нерв системасына түздөн түз таасирин тийгизгендиктен жана ДЦП балдар сүйлөп атат. Өткөндө 11 жаштагы бала өмүрүндө биринчи жолу апаата деген сөз сүйлөдү да. Кулак ачылыптыр баланынчы. Анан артромарин, белим оорду, бутум оорду, колум оорду дегендер иче турган продукция. Бул жанагы тизенин баягы ашталган жерлеринде хрящтер кургап, сөөгө сөөгүп тийип уже башталат экен. Мен апама, мен компанияга киргенде бул экөөнү аперип, мына АБ артромарин апама аперип ишин баштадым да. Апам 76-да. Анан Кудайга шүгүр результаттар жакшы. Анан хлорелла деген бул дагы балырдан жасалган. Бул клетчатка, бул демек бул ичегинин иштешин нормага келтиргендиктен зат алмашуу нормага келет. Зат алмашуу нормага келди деген сөз неприятный запахтарды кетирет экен да, организмден чек көрсө застой болуп калат экен да. Зат алмашуу жакшы болбогондочу. Анан өлгөн клеткалар убагында чыгып кетпеген үчүн адамдан неприятный запах чыга баштайт экен. Бул ошонун калыбына келтирүү менен бирге онкологияга абдан жакшы жардам берет да. Канды көбөйткөнгө жардам берүүчү продукция. Андан бул самал деген продукциябыз бул акыркылары сатылып атат. Бул сатылып бүткөндөн кийин чыкпайт кайра. Самал бул бейни сүтүнөн немис технологиясы менен ушул продукция гана Казакстанда чыгарылат, калганы бүт Япондуку. Анан өп ооруларга, бронхиттерге, бронхиальный астмаларга жардам берүүчү продукция. Андан сквален деген продукциябыз бар. Сквален азыркы учурда коробкасы бар эле. Сквален 180 таблетка. Акуланын борунан шприц менен сордуруп алынат экен. Акуланы өлтүрбөй элечи. Ал кайра восстановить этип алат экен. Бул организмди жашартуучу касиетке, анан онкологияга номер 1 продукция болуп атат да. Канды суюнтуп бергендиктен жүрөк кан тамыр ооруларына дагы. Анан простатит, аденома, простат эркектерде проблеманы чечүүгө түз жардам берип атат. Ошондой эле ДЦП балдарга жакшы жардам бергендиктен кичинекей балдардан өйдө ичилип атат. Продукцияларыбыз боюнча ушул. Анан сизге аябай крупно повезло, себеби Гүлшайырдай кызга